Кийинчерээк жаңы жазган ырларыман бир аз окуп берейин, Кандай вакыт? Кыяр ууда кызыл гүлдүн гүлгүнү, арман ошол жолаяктар бир күнү. Кыска өмүрдө ошол вакыт эмеспи, арнап баарын адамдарга үлгүрүү. Азы өңү, оң гүлүмүн бир гүлү, арман дүйнай, айым батар бир күнү. Кандай вакыт ошол кыска өмүрдө, ой максатты орундатып үлгүрүү. Ачылбастан ак боз үйдүн түндүгү, аттың дүйнай, күнүм батар бир күнү. Антсе дагы ошол кыска өмүрдө, кандай вакыт адам болуп үлгүрүү. Кандай керемет ырсаптары. Кантип сурайм деген. Бул таптакыр жаңы эле. Сыясы кургайлык деп коебу. Жакшы. Акын жазуучулар ушинтип айтат го. Ооба. Бир адамга бирден гана тараткан, билбейм кеткен кемчилиги каяктан. Кетсе болду, кайра экинчи кайрылбайт, кең дүйнөнү кең кылса да жараткан. Болсо эгерде өмүр чеги сызыксыз, болмоганда барк баасы жок кызыксыз. Барга дагы жокко дагы көнбөгөн, дег адамдар биз өзүбүз кызыкпыз. Бар өмүрдү өңтүсүнө чыгарбай, бир өмүрдү өчпөс өмүр кыла албай, кур кыялга жетеленип жашадым, таң атаарда таркап кеткен тумандай. Жаш өткөн соң бул жашоону кыя албай, же болбосо өзүмдү өзүм тыя албай, бир өмүрдү жашагансып кыйратып, экинчисин кантип сурайм уялбай. Кандай керемет ырсаптары. Окуй берейинби? Да, бир ырыңызды окусаңыз болот. Анан эми бул жаш келип калды, 70-ке жетип калдым деп атпайм, ошо карата да жазган ырлар да бар болсо керек, ошону да окуп коеюн. Күзгүдөгү карылык деген ыр. Карана калсам күзгүдөн, карылык басат үстүмөн, каруу күчүм азайып, кайгырып кээде үшкүрөм. Көрүнгөн сайын күзгүдөн, көңүлүм чөгүп үшкүрөм, көз нурум барат тайгылып, кызыл жашыл түстүүдөн. Буурул чачым тараймын, буйдалып артка караймын, буйруган экен карылык, бир тосконго жарармын. Ап-апак чачым тараймын, артыма кылчак караймын, айттырбай келген карылык, ал күчүн алган далайдын. Каруу күчүм бошого, кайгырчуу эле ошого, карылык келсе келсинчи, катуу эле болсун босого. Күргүчтөп аска жаңырып, күүлөнөт мезгил жар куруп, күн өткөн сайын жашынып, күзгүдөн карайт карылык. Кол чабуулар болсун ага. Кандай гана керемет ырсаптары жаңырды.